Саламатсыңарбы, балдар! Силер менен дагы бир ирет көрүшүп турганыма абдан кубанычтуумун. Жетиген мектеп лицейи, кыргыз тил сабагы, экинчи класстар үчүн. Бүгүнкү тема: сүйлөмдө ээнин милдетин аткарган адам аттары. Экинчи саат. Алгач төмөнкү тестке көңүл бөлүп, туура жообун белгилегиле. Атом бомбасы качан жардырылган? Кайсы мамлекет жардырган? Бул бомба кандай эле? Чыгармадагы кыздын аты ким? Азаматсыңар! Силер көңүл бөлүп, жообун белгилеген болсоңор, андан кийинкиге көңүл бөлөбүз, балдар. Мурунку сабакта «Кагаздан жасалган миң турна» деген теманы текст өткөнбүз. Ошол тексттин уландысы. Ошентип, дарыгерлер анын оорусун текшерип, лейкемия деген айыкпас оору менен ооруп калганын айтышат. Бул оору мындан 10 жыл мурун кичинекей кезинде атом бомбасынан алган радиациянын залалы болчу. Айыкпастыгын Садоко да, ата энеси да билген, бирок эч кандай амал айла да жардам бербейт эле. Ошондо Садаконун эң жакын курбусу Тидзуко ага канаттуулардын ыйыгы миң канаттуу турна жөнүндө айтып берет. Япондуктардын түшүнүгүндө турна адамга бакыт алып келет. Садако кагаздан миң турна жасаган болсо, ал бул оорусунан айыгып кетет деп ишендирет курбусу. Көрдүңөрбү, балдар, абдан сонун текст экен. Бул текстте Садако деген кыз жөнүндө, ал кыз ооруп калган экен абдан. Анын оорусу айыкпас болгондуктан, курбусу Тидзука ага канаттуулардын ыйыгы миң турна жөнүндө айтып берет. Демек, кийинки, балдар, «Кагаздан жасалган миң турна» текстине суроолорго жооп беребиз. Дарыгер Садако кайсыл оору менен ооруганын аныктады? Анын оорусун ата энеси билчү беле? Садако курбусу Тидзуко кайсы канаттуу жөнүндө айтып берди? Сенин оюң боюнча, Садако миң турна жасап, оорусунан айыктыбы? Өз оюңарды айтып бергиле, суроолорго жооп бергиле. Сүйлөмдүн ээсин тапкыла. Айыкпастыгын Садако өзү да, ата энеси да билген, бирок эч кандай амал айла да жардам бербейт эле. Ошондо Садаконун эң жакын курбусу Тидзуко ага канаттуулардын ыйыгы миң канаттуу турна жөнүндө айтып берет. Көчүрүп жазып, сүйлөмдүн ээсин тапкыла. Карагылачы, балдар, сүрөткө көңүл бөлгүлө. Бул сүрөттө текстке тиешелүү эмес. Кайсыл сүрөт? Эмне үчүн текстке тиешелүү эмес? Демек, бүгүнкү өткөн темабыз: сүйлөм ичиндеги ээнин милдетин аткарган адам аттары. Демек, силер түшүнгөн болсоңор, анда, балдар, үйгө тапшырма. Тапшырма: Садаконун ата энесине, классташтарына ат коюп, окуя жазгыла. Сүйлөмдөрдүн ээсин таап, астын сызгыла. Ошол жазган окуяңардагы сүйлөмдөрдүн ээсин таап, астын сызгыла. Анда эмесе, балдар.